Самат агабызга да бир ыраазычылык билдирем 89 тараптан. Дайыма ден соолукта болуңуз, өмүрлүү болуңуз. Аллах Таалам өмүрүңүздү узун кылсын. Дайыма кыргыз элине керек, керегине жараган эр азаматтардан болуп жүрө берели биргеликте. Ишиңизге ийгилик. 89тардын атынан, жалпы Нарын областынын атынан ыраазычылык билдирем. Бир кол чаап коелучу ушул кишиге дагы. Сени сүйөм негизи, Самат. Анан сегиз оюнчу бир калыс, билесиңер, биз Майтыков Максат агабызды, ошондой эле Койгелдиев Марлен агабызды чакырып коелучу элдин алдына, судьяларды. Келип коесуздарбы? Ошондой эле Талас областынан келген, ушул бүт жети дубанга жеткирген, дүйнө жүзүнө жеткирип аткан прямой эфирде турат арабызга да бир кол чаап туруп коесуз баардыгыбыздан. Достук командасынын, Ынтымактын оюнчусу, көчмөндөрдүн эки жолку чемпиону Марлес ага төрт жолку. Бир кол чаап коелучу Марлес ага, келиңиз. Лай кечкиле, лай кечип эле жүргөн бул байкелер эми азыр. Мына Майтыков Максат агабызга бир кол чабуулар. Ыраазыбыз силерге, агалар. Ден соолук, узун өмүр. Биз де силерге ыраазыбыз. Жанатан бери мына маэстро ким, бир колун кармап коеюнчу дегендер, жигиттер бар. Мына ошол киши. Баатырдын даңкын алыстан ук, жанына келсең бир киши дейт. Мына карапайым эле арык чырай келген киши. Бар болуңуздар. Силерге ыраазычылык.